Ош шаары жана Ош обласу боюнча ишкерлер тейлөө борбору ачылды. Бул борбор жалпы мамлекет кызматынын баарын көрсөтөбүз, салык кызматынан сырткары дагы. Бул жер ресепшн, бул жерде биздин салык кызматкери турат. Келген ишкер, келген бул жерден бүт маалымат турат. Кандай жумуш менен келсе, бул жерде отурган кызматкер ошол направить этет. Кайсы окошкага барыш керек, кайсы отделге кириш керек. Бүт баардык ошол жерде маалымат берет. И көрсөтүп берет. Бул жерде салык кызматынын единый окносу, бирдик терезеси салык кызматы. Бул жерде салык кызматынын кызматтарын көрсөтөт. Бул жагы болсо, ошо мекеме ишкандар, министрликтер ведомстволордун бирдик терезеси. Бул жерде да ошо ар бир министрлик өзүнө тиешелүү кызматтарды көрсөтөт. Бул жакта болсо мына РСК банктын филиалы ачылды. Бул жерде. Бул жерде эки окошко бар. Эки ошо акча кабыл ала турган эки касса ачылды. Ошол жерде ишкерлерге банк услуганын баарын көрсөтөт. Андан сырткары кредитный бөлүм да ачылды. Бул жерде ишкерлер келип насый алса да болот да. Обмен валюта бар. Банкта көрсөткөн услуганын баардыгын ушул жерде алса болот. Бул жерде жана мен айткандай бирдиктүү терезе, министрликтер ведомстволордун бирдик терезеси бар. Бул жерде деле салык кызматы көрсөткөндөй эле ар бир министрликтер өзүнүн кызматын ушул жерде көрсөтөт. Мисалы үчүн Юстиция министрлиги ушул жерден келген ишкерге ушул жерден көйлөгүн берип, регистрация кылып берип, баардык регистрация кылган баардык услуганы көрсөтөт. Башка министрликтер ошондой эле өздөрүнүн кызматтарын ушул жерде көрсөтөт. Башка жака барбай эле. Келген ишкер ушул жерден кызмат алып берет баардык. Бул жерде мен жана айткандай салык кызматынын бирдиктүү терезеси. Бул жерде да салык кызматы мен жана айткандай баардык Ош обласу, Ош шаары боюнча кызмат көрсөтөт. Салык кызматына кандай тиешелүү кызмат болсо, баардык кызматтарды көрсөтөт ушул жерде. Ушул жерден справка алса да болот, отчет тапшырса да болот. Бүт кызматтардын баары ушул жерден алат, эч жака чыкпай. Бул жерде 12 окно бар, 12 салык кызматкери турат. Ар бир кызматкердин өзүнүн райондор, куратуучу райондору бар. Бул жер болсо салык төлөөчүлөрдүн өзү иштей турган самообслуживание столдору, салык кызматкери, ишкерлер келип бул жерде өзүнүн отчет бузулуп калса, же бир кандай иш болсо ушул жерде отуруп жумушун аткарып кетет. Салык декларациясы боюнча Ош шаарында жаңы тейлөө борбору ачылыптыр. Райондорду тейлөөчү. Мен Кара Суу районуна барып убактымды кетиргенден көрө ушул жерден эле толтуруп жакшы кызматтарды көрсөтүп жатышат. Тейлөө борбору бүт жабдыктар менен камсыздалыптыр. Ыңгайлуу. Ооба. Башкаларды да үндөйм. Бул жакта тейлөө борбору ачылыптыр. Бат-баттан тейлеп жатышат. Кызматкерлер аябай жакшы. Азыркы учурда бул мен оптом товар алып келдик Кытайдан, импорт кылып. Ошону НДС платильщик болуп каттоодон өтүп атам. Кара Суу бизге алыс эле, Кара Сууга караштуумун мен. Бул жерден азыр мага ыңгайлуу болуп тейлөө көрсөтүп атышат. Азыр мага убакыт үнөмдөгө ыңгайлуу болуп атат да. Ал Кара Сууга барсак, Кара Сууда население көп. Ошондуктан ал жерде дагы бир күндүк убакыт өтөт эле да, ал жерге барып келиш үчүн. Мага бул жер жакын, кирип чыгып атып эле ишим бүтүрүп кете берем да. Ошон үчүн ал баарына эле ыңгайлуу нерсе болуп ачылды го бул нерсе деп ойлойм. Саламатсыздарбы? Бүгүн салык төлөөчү тейлөө борборуна келдик. Бүгүн ачылышы болуптур. Бүгүн ошол салык тейлөө борборунда өтө жакшы специалисттер жакшы бизди служение кылышты. Бул адистер өздөрүнүн ишин мыкты билет жана адистердин көп болгондугу ошол калкты тейлөөгө жакшы мүмкүнчүлүк түзөт, тез тейлөөгө жана ошол адистердин көп болгондугунун плюс жактары ал мындай келген кардарларга кезекте турбаганы тез өздөрүнүн ишин бүтүргөнгө жардам берет. Урматтуу Ош шаарынын жана Ош областынын ишкерлери бүгүн 19 апрель күнү
Ош шаарында ушу ишкерлерди борбору тейлөө башкармалыгы ачылды. Бул башкармалыкка келип, мен жана жогоруда айтканда баардык мамлекеттик кызматты алып кетсеңиздер болот. Салык кызматындагы башка мамлекеттик кызматтарындагы кызматын көрсөткөнгө биз даярбыз. Бүгүндөн баштап башкармалык иштей баштады. Келиңиздер.